Жерде польшалар жатты дең, а? Жатты, айланды. Кыргыз атка дем бериш керек өзүчө. Өзү кичинекей болгон менен кыйын ат болот да. Ат зор ат экен, туугандар. Атты бирок арзан коюп койду, менин оюмча. Шыр кете турган кылып коюп койду. Мына жаңасы кыргыз жылкы. Улагы вообще звердей. Кирип чыгышы баары мощный дейт. Мына кече улакта польшалар жаткан жерде турду дейт. Чабып көрүп ала берет экенсиңер. Ат даяр ат экен. Сууган. Каерде улак болсо, чабып көрүп ала бересиңер. Баасы 200 миң сом. Телефон номерди айтып коюңузчу. 77 73 54 55. Туугандар, кыска эле реклама кылайлы. Нар жак, бери жагын айтпай. Кыскасы, таамай ат экен, 200 миң сом. Бою 1.55. Шыр кете турган ат. Мына кимге насип болот экен, а? Жаныбар. Алла ыраазы болсун. Бааны арзан койду. Ушул эле видеону чыгарайлы. Чаап көрүп ала бересиңер.